лик кылайын дедим эле, окшошпой жатат, дуба кылып коюңуздарчы дейт. Ушул сабакты окуп атканда чоң, аябай чоң кемеңгер устаздарыбыз айтат. Бизде наму өзгөндө имам Сарахси деген күмбөз бар. Бул киши түбү тетик Афганистан Кабул тарапта болот. Анан бизге келип калган чоң алым, убагында падышага бир акыйкат сөздү айтам деп падыша ачуусу келип зынданга таштаган. Зынданга китеби жок, калеми жок түшкөндө 30 томдон турган Мабсут китебин жат жазган адам болот. Элестетиңизчи, илим кандай болгон. 30 томду жатка жазган. Ошол имам Сарахси Мабсут китебинде айтат. Китап стоит дейт, мергенчилик китепте. Адам гепард, гепарддын кыргызчасы кандай болот? Билбирсизби? Кабулан, айтор гепард деп айтып турайын, сиздер тактап туруп айтып койсоңуздар. Ошол Мабсут китебинде айтат, мергенчилик китебинде. Адам гепардтан үйрөнө турган 5 нерсе бар дейт. Муну аябай маани бериш керек. Жаныбарды эмне үчүн? Жаныбарды Кудайым жаратты. Жаныбар жөн эле эмес, адам ошондон үлгү алсын деп. Гепардтан үйрөнө турган 5 пайда бар. Биринчиси, мына могул суроо. Гепард астында аңы болот го, мисалы өзүнүн ала турган аңы. Аңына толук алып, чеңгелин алып, ошону өлтүрүп жейин дегенине көз жетпесе, чабуул таштабайт экен. Күчүн бекер сарптабайт экен деген сөз. Качан анык жашырынып туруп, келип, толук аларына көз жетип, көз жеткенде анан барып басат экен, 3 жолу аракет кылат экен. 3 жолунду ала албаса, 4-5-чисин аракет кылбайт экен. Сиз дагы 3 жолу аракет кылыңыз, Кудайым буйрса. Анан болбой атса, Кудайым шыгыңызды башка жактан берген чыгар, башка жактан аракет кылып дагы өзүңүзгө иншалла коомго пайдаңыз тиет. Пайданы толуктап айта кетсем уруксат бересиздерби? Бул ошол биринчи пайдасы. Адам 3 жолу аракет кылышы керек, болбосо башка жагына жараткан шыктуулук. Ошон үчүн детская психология илиминде аалымдарыбыз айтат, ата-эненин эң чоң балдардын астындагы милдети курсагын кампайтып кийим кийгизүү эмес, ал муктаждык. Эң чоң милдети Аллах Таала ар бир баланы талант, чеберчилик менен жаратат, ошону билип, ошол тарапка жардам көрсөтүп берүү ата-эненин милдети дейт. 100дөн 1 гана пайыз адам майып талантсыз болуп калат экен. 99,9 талант менен жаратылат. Бирөөнүн ушуга ашыктыгы болот, бирөөнүн буга ашыктыгы болот. Ата-эненин ата-энелик милдети 5-6 жашта мунун кайсы ашыгы бар? Бала ошого ойнойт, ошого уктайт. Ошону билип, ошого жараша коомго тарбиялап берсе, жок мындай бол деп мажбурлабастан. Ошондо коомдо жандуу инсандар болот. Жок мен каалаган окууда окуйсун десе, коомдо жарадар инсандар болот, андан өнүкпөй калабыз дейт. Жанагы гепардтан алына турган калган 4 пайда, гепард эч качан өзү ката кетирип, ал катасынан пайда албайт экен. Гепард башка бирөөнү көрүп туруп пайда алат экен. Гепардты жана аңга эметкенде, адам үйрөтүп аңды алдырганда, гепардтын оозун бошотуп жөнөтүп атканда бисмилля деп айтат, ошону барып тиштеп өлтүрүп берип, этин жебесе ошол адал болот да. Эми илгери бүркүт сыяктуу ордунду ээлеген да, бүркүт жок жерлерде. Ошондо гепардты кантип жедирбей үйрөтөбүз дегенде, гепард урса такыр үйрөнбөйт экен. Гепардтын астына ит тап келип туруп, итти агытып, ит жеп койсо, акырындай ага зыян келтирбегендей урса, ошону көрүп эле гепард үйрөнүп алат экен. Адам дагы сөзсүз жашоодо бир акылдуу болуш үчүн башынан өткөрүш шарт эмес экен. Өмүрүбүз жетпей калышы мүмкүн экен да жашоого. Бирөөнүн кетирген каталышын көрүп, бул болбойт экен деп үйрөнүш керек дейт. Үчүнчүсү, эч качан көпкө сасып калган, тарп болуп калган жаман нерсени жебейт, эң тазасын жейт. Инсан жеген тамагына көңүл буруш керек дейт. Үчүнчү, ал эч качан аңдын аркасынан өзү чуркап убара болбойт дейт. Жакын ала турган болсо гана. Ал айтат экен, мен ага муктаж эмесмин, ал мага муктаж дейт экен. Адам кадырын, аброюн сактай билиш керек экен да. Болбос иш үчүн кадырын кетип отурбаш керек экен. Жеңи жоктун ырсаптарына кайтсаңыз, аксакалдарын жаштардын ушуну айтып өткөн. Аксакал дейт, тамактын айынан барып абийирин төгүп атат дейт. 3 күндүк, 40 күндүк жетиликте биз эмне тойбой атабызбы? Ошонун этин жамандай тургандай, мисалы, кадырын кетирген эмес дейт. Ошого сиз дагы аракет кылыңыз, бул маселе Мабсут китебинде келет.